События октября прошлого года стали очередным переломным этапом в истории нашей страны. Тем не менее, нам удалось стабилизировать ситуацию в стране и сразу же войти в конституционное поле. Сегодня я могу сказать, что ситуация в стране стабильная, и мы последовательно готовимся к проведению референдума по принятию новой конституции, а затем парламентских выборов. Уверен, что Кыргызстан при поддержке международных партнеров успешно преодолеет этот транзитный период и начнет свое поступательное развитие. В данном ключе первоочередными задачами являются для нас проведение реформ в экономической, социальной, судебной и правоохранительной сферах, борьба с коррупцией и преступностью. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 30 мартта Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысынын Борбордук Азия боюнча атайын өкүлү, Бириккен Улуттар Уюмунун Борбордук Азия үчүн алдын ала чара көрүү боюнча аймактык борборунун башчысы Наталья Герман менен жолугушту. Биргелешип кызматташуунун актуалдуу багыттары талкууланды. Ошондой эле өлкөдөгү коомдук саясий процесстер жана эпидемиологиялык кырдаал боюнча пикир алышуу болду. Мамлекет башчысы ар кандай долбоорлор менен программалардын алкагында Кыргызстанга көрсөткөн көмөгү үчүн Бириккен Улуттар Уюмунун тутумуна ыраазычылык билдирди. Өз кезегинде Наталья Герман, Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерреш Борбордук Азия чөлкөмүндөгү айрыкча Кыргызстандагы процесстердин өнүгүшүнө кылдат байкоо жүргүзүп жатканын айтты. Ал кыргыз тарапты эл аралык өнөктөштөрү менен биргеликте аргасыздан чет өлкөдө калган 79 баланы Ирактан кайтаруу боюнча гуманитардык операциянын ийгиликтүү ишке ашырылышы менен куттуктады. Жолугушуунун жыйынтыгында Жапаров Кыргызстан демократиянын, адам укуктарынын принциптерин, ошондой эле өзүнүн бардык эл аралык милдеттенмелерин аткара турганына дагы бир ирет ишендирип, айтылган бардык маселелер боюнча активдүү кызматташууга даяр экенин кошумчалаган. Генеральный секретарь Организации Объединенных Наций, которого я имею честь представлять в регионе Центральной Азии, внимательно следит за процессами, которые сейчас проходят во всем регионе, и в частности за ситуацией в Кыргызской Республике. И, конечно же, с последнего моего визита мне было очень отрадно констатировать, что вы и господин министр иностранных дел провели очень активную дипломатическую деятельность, потому как посетили в первую очередь, конечно же, все соседние государства. Государства выражают полную солидарность с вами в качестве избранного президента Кыргызской Республики, с вашим правительством и с тем видением реформ, которые вы наметили для дальнейшего развития государства.